Мына ички олимпиаданын биринчи туру өттү, бул экинчи туру. Демек, өзүңөрдүн группаңардын эң мыктылары азыр бул жерге топтолгон. Башталыш класста окутуу адистиги боюнча жана мектепке чейин тарбия адистиги боюнча азыр неме олимпиада болуп өтөт. Олимпиада тестирлөө түрүндө өтүлөт. Азыр ушул биздин олимпиаданы ачып бериш үчүн биздин кафедрабыздын педагог илимдеринин кандидаты, доцент Ризаша Манзурбаевага сөз берсек. Саламатсыңарбы, урматтуу биздин эң жакшы окуй турган студенттерибиз! Мен силерди баардыгыңарды бүгүнкү күнүңөр менен куттуктайм и ийгилик каалайм. Мына, баардыгы эң жакшы студенттер топтолупсуңар, экинчи тур болуп атат экен. Ийгилик силерге! Баардыгыңар бул турдан дагы жакшы ийгилик менен эң жакшы деген бааларды алууңарды каалайм. Ийгилик, кыздарым! Теперь начнется. Тестирлөөнүн эрежеси менен азыр Ахмедов Руслан Асылжан силерге кошуп өтөт. Азыр силерге тест баракчалары таркатып берилет. Андай экзаменационный мындай жооптор баракчасы берилет. Ошол баракчага немеге шифрларыңар берилген, жазылган, варианттарыңарды жазасыңар. Тестте канчанчы вариант болсо, ошол жерге вариантты коюп, могу жерде ошо жооптордун 30 суроого жооп бересиңер и белгилегениңерди көрсөтүп коеюн. Мисалы, биринчи сурооңарда Б вариант туура болсо, мисалы, ошол Б вариантын тегеректеп коесуңар. Эки жолу моундай тегеректеп туруп өчүрүп койсоңор, бул эки жооп да туура эмес болуп калат. Ошон үчүн ойлонуп, ар бир суроого жооп берип атканыңарды ойлонуп, туура жоопту мындай тегеректеп коесуңар. Макулбу? Ийгилик баарыңарга! Можете приступать, пожалуйста. Олимпиаданын результаты боюнча натыйжалар эң сонун, эң немесин тандап чыктык, белгилеп чыктык. Бул Гуламжанова Махриё. Тагаева Гөзалай. И Омарахунова Айша.